Урматтуу достор, салам алейкум баарыңарга. Урматтуу достор, силерге срочно кайрылуу, срочно. Тикеңер мен тик туруп отурулач. Ошон бүгүн бизге каралап мына өлтүрдү биздичи. Ошон 10% туура болушу мүмкүн, 90% туура эмес. Каралоо укмуш болуп атат. Бүт баарыбызга Канат Хасанов, Максат Мамытканов, Жаркынбай байкебизге баарыбызга тең. Аябай кысымдар болуп атат. Соттон башыбыз чыкпай калды. Бул сот тиги жака повестка, бияка бүгүн мына судебная лингвистическая экспертиза мени күнөөлүү деп таптыр, призыв деп таптыр. Эми свобода слова кайда кетти я? Свобода слова деген конституцияда жөн эле жазып койдуңар беле? Свобода слова дегенде эмне айтсам туура эмес айтып атамбы? Бүгүн эмеден толтура чыкпадыбы бүт баары? 149 эл эмес экен, 149 объектиси бар экен, фирмасы бар экен. Достор, могу силерди ойгото албай койдум да. Могу чоң казактын идеологиясын сындырышат, ошо менен элдин бели сынат. Элдин бели сынат. Бул итак эле бели сынган эл, башын көтөрө албаган эл, коркок эл. Ошон үчүн дукту сындырып атышат. Эч кимге сатылган жокпуз, эч кимден бумага айтеткен жокпуз, эч кимден бир тыйын алган жокпуз. Да, 100 долларын көтөрүп келип атышат, 500 долларын көтөрүп келип атышат, 1000 сомун көтөрүп келип атышат, 15000 сомун көтөрүп келип атышат. Патриоттор. Платформа деген жигиттер 30000 сом алып келишиптир. Мисалы айтам да, рахмат. Рахмат, просто от сердца рахмат. Ушул идеология. Өлөт ошо менен бүтөт баары. Абыке көбөштүн балдары көп экен, чоң казат. Элди мен жакшы эмете албай калдым. Эртең информация келди, мени камашат дейт. Эмне десеңер ошо кылгыла, достор. Мени камап салса баарыңар Максат Мамытканов менен сүйлөшөсүңөр. Бирок камабаш керек. Бул коррупцияны айтып атсак, кайра бизди камаса бул кандай я? Коррупция менен күрөшкүлө деп президент айтпадыбы эле? Коррупция менен эл да күрөшкүлө, мыйзам позволяет, кол койдум дебедиби? Анан биз коррупция менен күрөшсөк, кайра бизге иш козгоп, соттон башыбыз чыкпай калабы? Минтип отурсак качан адилеттүүлүк келет? Жолдош президент, мени сиздин да проектиңиз дей берет, Путиндин проектиси экен дейт. Байболов дейт дагы, Мыктыбек Абдулдаев дейт, ЦРУ дейт, ФСБ дейт, көп жазып атышат. Эч кимдики эмеспиз, эч кимдики эмеспиз. Эгерде ушундай бирөөнүн проектиси болсо ушундай отурбайт белек. Достор, так что ушул момуну көп айтып койгула, момуну эметип койгула. Бул мамлекетте адилеттүүлүк менен күрөш болбой калыптыр, такыр болбой калыптыр. Адилеттүүлүкү жаркын эле Кыргызстандын жаркын элесине күрөш болбой калыптыр, бүт баары маңкурт болуп калыптыр. Бийлиги да бүт баары маңкурт болуп калышыптыр. Бийлиги кан соргуч, элдер маңкурт болуп калдык. Мындай такыр чыга албайсың мындайдан. Силер колдоп, силер колдошуңар керек да. Эчтеке не призывая болуп тургула. Азыр мен силерге бүгүн кечинде конкретно видео обращенияны Канат Хасанов же дагы Максат Мамытканов жазайт. Конкретно менин сахарым көтөрүлүп атат, ооруп атат, ичимде ооруп атат. В общем, достор, давайте ойгонгула, ойгонгула. Я вас не призываю бирде мени талкалабала деп ойгонгула баарыңар, ойгонгула. Бүгүн Максат Мамытканов же Канат Хасанов айтат, в общем чоң казакка полный жерден дайыт этип башташты. Дайыт этип башташты. Коррупция менен күрөш такыр мүмкүн эмес экен, такыр мүмкүн болбой калыптыр. Я вас поздравляю. Макул, жакшы турула достор, ушуну көбөйтүп койгула, бөлүштүрүп койгула, колдоңорго рахмат. Бир турсак азыр до конца турабыз, кое турула айтабыз дагы, эчтеке
чаңбудан салбай турба.